Баткендин кыштуу айылында 2010 жылы 17 ымыркай төрөлсө, бирөөсү гана кыз бала. Ал мектепке бир жыл кеч тапшырган үчүн быйыл 1-чи класс. Ошол жылы төрөлгөн уул балдардын баары чогуу окушат. Жалаң эркектерден турган класстын окуучулары башкаларга салыштырмалуу тентегирээк болушуптур. Шоктоно боюнча башталгыч класстардын арасында ушул окуучулар алдыда, сабакты жакшы өздөштүрүү боюнча да артта эмес. Класста кыздардын жоктугу майрамдык кечелерде гана билинет. Кээде кыздардын ролун өздөрү аткарышат. Анда да 8-мартчы 23 февраль күндөрү белек алмашуу жок. Биздин класста кыздар бар болгондо жакшы деп башкаларда бар. Бизде да кыздар болгондо жакшы окуйт эдек. Бири-бирибизге жардам берет эдек. Эми кыздарга карап туруп балдар кетет да эми сабак. Эми балдар азыр бири-бирине карап мындай сабактан дагы кичине кыйналып атат да булар. Эми кыздар болсо мынаны кылайлы, андай кылайлы деп кыздар активдүүрөөк болот да балдарга караганда. Балдар эми сөз кыйын экен балдар менен иштеш. Кыш тутпул Кыргызстандын кыш мезгилинде 3 ай күн чыкпаган, жайкы саратанда 90 күн ай көрбөгөн тоолуу аймагы, жалаң балдардын төрөлүшү табигаттын өзгөчөлүгүнөнбү деп божомолдошот айылдыктар. Быйыл азыркы мезгилде булар 2-чи класста. Бул 10-11 класстарга барганда барды элестетүү кыйынга деп ойлойм мен. Кыздардын ролун дагы эркектер аткарууга туура келет. Жылына Баткен облусунда 3,5 миңге чукул ымыркай төрөлсө, 60-70% эркек балдар түзүшөт. Ал эми төрөттөрдүн саны боюнча Баткен облусу башка облустардан 10-20% көп болот. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу.